Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Аалам кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар. Мен сиздерге бул чагылышта Ноокаттын Кара Таш айылында сатылып жаткан мына ушул букалар, үч бука бар экен негизи. Анан ал жерде бир уй бар экен, туугандар, экини тууган уй. Ушулар сатууга чыгып аткан экен. Чыгарылыштын башында бир лайкты басып коюңуздар. Азыр булардын баасы кандай, анан мына ушул букалардын жашы кандай, маалыматын алып берем. Нурбек ака, эми мына булар каяктан келди дедиңиз эле? Мына үч бука Казакстандан келген. Казакстандан келген. Мына эки буканан бир бука азыр сарайда турат. Казакстандан келди дедиңиз, а? Ооба. Жаштары кандай эле? Мына экөөбү 1,5 жашта мыналарчы. Мынау менен мына чаркардагы, а? Чаркарда болуп. Ал чаркардагыдан көрсөтөбүз, туугандар. Ол өтө час болуп коюп. Мынауңуз 2 жаш, а? А, бул 2 жаш. Бул 2 жаш. Жакшы. А бунун бир минус жерин айтып коелу, кече КамАЗдан түшүртканда аркаңы уруп алган да. Мынауларбы? Кичине арыктап калды. Ана ошол жери канап атат. Такайып барды. Ал бирок ден соолуктары жакшы, а? Ден соолуктары жакшы. Биздин погодага көнүшүп калды уже. А, уже көнүшүп, үйрөнүшүп калды. Мына ушул жерин уруп алыптыр да. Жакшы. Мынауңузду 1,5 жаш дедиңиз беле? А, 1,5 жашка чыгышат дейм булар. 1,5 жашка чыгышат. Ооба. Бул жакшы, а? Сыйрылган жерлери жок, а, мунуңуз, а? Булар экөө таза. Таза. Баары жок. Эми монун аркы уйду айтайлычы. Бунуңуз Бул боозбу, а? Богоз. Кечки богозураак. Кечки. Ушуну дагы сатууга койдук. Экини тууган уй. Экини тууган уй. Азыр курсагындагы ошондо үчүнчүсү. Курсагындагы буюрса үчүнчүсү. Үчүнчүсү, жакшы. Мынакей, туугандар. Жакшылап көрүңүздөр. Бул дагы ошо Казакстандан келдиби? Жок, бул өзүбүздүн уйлар. А, өзүңүздүкү бул, а? Мына кашкасы. Жакшы. Азыр туугандар, мына сарайдын ичинде дагы, чарканын ичинде дагы өзүңүздү көрсөтөм. Анан Нурбек ака, бул мына уюңуздун баасы канча эми, бооз уйдун баасы? Бунун баасыны 140 кичине кеми бар. 140 аз маз кеми бар. Так, бул уйдун баасы 140 000 кеми бар. Мына 2 жаштагы бул канча букаңыз? Бул буканы 115 миңге койдум. 115 000, а? Арзан эле. Акча керек болуп сатыш керек. 115 000, туугандар, 2 жаш. Мынаңызчы, 1,5 жаштагы? Бул ана чаркарда экөөнү 110 миңден. 110дон, а? Кичине түшүп. Аз маз түшүп беребиз. Туугандар, азыр ичкеридеги немени дагы көрсөтөйүн. Чаркардагы, буканы дагы. Ушунун шериги экен. Ал да 1,5 жаш дедиңиз, а? Мына 1,5 жаш. Мына. Номерлер экранда турат. Туугандар, чалсаңыздар, буюрса, соолашасыздар. Бааларын сиздерге айтты эми. Мунанын баасы да 110 дедиңиз, а? Ооба. Бул да 110 000 экен, туугандар. Сыртка алып чыга албай койдум. Мына час да негизи. Жакшы. Эми жем жеп кутуруп калса керек да. Ошондой болуп. Мына. Туугандар, жакындап калган эле мына. Шаршып калыптыр. Бул да 110 000 сом, туугандар. Жылытпайт го. Жылытпайт. Көкүрөк баштары мына ушу моюндарын да жакшылап көрүңүздөр. Сарайдын ичинде экен. Болду, ака, соодаңызды берсин. 110 000, туугандар. Мына ушул дагы 1,5 жаш. Сырттагы бар сары дагы 1,5 жаш. Булар 110 000ден. Наркы 2 жаштагыны канча дедиңиз? 115. 115. Уйдун баасын дагы айтты, боозу экен. Чалыңыздар номерлерге, буюрса, Ноокаттын Кара Таш айылында булар сатууда турат.